Ассалам алейкум, урматтуу Талас тургундары, кутман күнүңүздөр менен! Сиздер көрүп турган ушул жер там сатыкка чыкты, туугандар. Дарегине көңүл буруңуздар. Бул көчө Манас көчөсү. Кирова көчөсү менен келип, Манас көчөсүнө оңго бурулсаңыздар эле, сол жак бетинде жайгашкан 204-номурдагы там экен. Видеодон алыстай туруңуздар, сиздерге үйдүн ичи сыртын толугу менен тартып берейин, туугандар. Мынакей, түз эле киргенде бул эшиктин алды асфальттанган. Жалпы 6 сотых тамдын участогу. Гараж, баня, сарайлары бар, огороддору бар, туугандар. Жүрүңүздөр анда, үйдүн ичине кирип, үйдүн ичин толугу менен сиздерге тартып берейин. Түз эле киргенде бул жер коридор, кире бериш. Андан кийин бул жагында тамак аш жасай турган жер экен, коридордон түз эле киргенде. Бул жагында болсо душевая, санузел, туугандар. Водопровод, канализация кошулган, туугандар, трехфазка отопление дагы бар. Мынакей, бул оң жагында тамак иче турган кухня, ал эми сол жагында детский спальня бар экен. Жалпысынан там жакшы жерде жайгашкан, центрге жакын, ошондой эле мектеп, бала бакчага дагы жакын, туугандар. Бул жагы зал, өзүңүздөр көргөндөй. Ал эми бул жагында болсо дагы бир спальня бар экен, туугандар. Ал эми, туугандар, тамдын артында огород, очоккана, мал бакканга сарай, ошондой эле тооккана дагы бар экен. Баасын 28 000 доллар сурап жатат ээси. Номерин калтырдык, өзүңүздөр да чалып байланышсаңыздар болот.